Саламатсыңарбы Себут 18 тайпасы. Бүгүн биз кезектеги куратор сабызды алып барабыз. Бүгүнкү күндө ааламда жалпы эле дүйнө жүзүндө актуал болуп аткан коронавирус жөнүндө кеп кылабыз. Бүгүнкү күнгө 6 апрелге Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун берген маалыматы боюнча жалпы жер жүзүндө 1,1 миллиондон ашуун адам коронавирус ийгилерин жуктуруп алган. Ал эми ошол Джон Хопкинс университетинин маалыматы боюнча ал 1,20 миңди түзөт. Алардын ичинен 250 миңден ашууну айыккан. Бүгүнкү күндө мен алдыңкы 6 өлкөнү ошо Хопкинс университети боюнча алдым. Булар Америка Кошмо Штаттарында 312 миң, Испанияда 130 миң, Италияда 124 миң, Германияда 96 миң, Францияда 90 миң. Ал эми ушу коронавирустун очогу болгон Кытайда жалпы 82 миң адам жуктуруп, анын 80 миңи айыгып кеткен. Бүгүнкү күндө жалпы дүйнө жүзү боюнча ушул коронавирустан көз жумган адамдардын саны 66.560. Ичинен 15.362си бул Италияда катталган. Ал эми Кыргызстанга келип токтоло турган болсок, 69 апрелге карата жалпы ооругандардын саны 216 адамды түзүп атат. Бүгүнкү күнгө кечеги бүгүнкүгө катталган ушу коронавирус жуктурду деп катталган адамдардын саны 69-ту түздү. Көз жумгандардын саны 4-тү түздү. Конечно, бул деген өтө жаман көрсөткүч болуп атат. Бирок балдар, силер массалык маалымат каражаттарынан өзүңөр тиги тууган урук ата энелерден угуп билип атасыңар. Мунун алдын алуунун бирден бир жолу карантин. Кыргыз Республикасында мына ушуга ылайыкташтырылып карантин киргизилген, андан кийин коменданттык саат киргизилди. Азыркы учурда көз алдынча изоляцияланып, кийин чыкпай тиричилик кылып аткан учурубуз. Силерге тапшырма берилди эле, мына ушул тапшырма боюнча слайд видеолоруңарды көрүп, түшүндүрмөңөрдү баштайбыз. Ачыкбол, сен администратор. Биздин группанын студенти Аселдин даярдаган кичинекей видеоролиги. Иманыңдын жарылуу тазалык, таза жүрсөң, оору келбейт эстет. Өлкө бүтүн өтүн үчүн сактаңыз. Сейил куруп 8ден соң баспаңыз. Үй бүлөгө көңүл бөлүп бул чакта өзгөрүүнү өзүңүздөн баштаңыз. Жакшы, Асел, Азамат, андан кийин дагы бизде Нургүл болсо бизге азыр үйдө бекер отурбастан өзүбүздүн коомубузга пайдасын тийгизелин деп маска тигип, ошону бизге көрсөтөт. Биз колдонуп жүргөн одноразовый маска, бирок буну таккандан кийин 1 саатта алмаштырыш керек. Ал эми бул мен өзүмдүн колум менен тиккен маска. Буну үйдө 3-4 саат тагып жүргөнгө болот, мынакей. Ичине неме дем алган ыңгайлуу бул. Болот, ал эми Рейкадан тиккенбиз, өзүбүз тигип, азырда 25 сомдон сатып атабыз. Бул маска
толук сактайт деп айта албайбыз, бирок адам жөдөлгөндө же түшкүргөндө сөзсүз ушуну тагып жүрүш керек, дайыма такпаш керек. Эл көп чогулган жерде сөзсүз тагып жүрүш керек экен. Жакшы. Сафия дагы даяр. эжеке. Сафия, сеники эмне болду кызым? Айчолпон, Айчолпон, Сафиянын ролиги барбы жокпу сенде? Азыр эжеке. Карачы. Жок, Нуркандыкы бар экен. Сафия, сен эмне кылып атасың? Макул, ага чейин өзүбүз сүйлөп туралы. Даянаныкычы? Даянан кыска эле бар да, кыскача жери. Даяна вообще кире албай калды окшойт. Неме болуп, интернет аябагандай начар жаман болуп атат. интернет болуп кире албай калды. Азыр кирсем эле подготовка болуп туруп эле чыгып кетип атат. Мына шартка байланыштуу кире албай атышат аларчы. Я вам покажу, как приготовить антисептик. Даяна үй шартында жасоо боюнча атайын ролик коюп Во всех бутылочках также перекись водорода и глицерин. Также, если у вас нет любой крем, бутылочку можно маленькую. байланыш, интернет байланыш өтө начар болуп атат. Или также можно использовать бутылочки под лекарства. Рожнука и так. Вот таблица, в которой нужно вы должны использовать. Сначала берем этиловый. Вот так можно открыть спирт, не повредив рукам. Я буду использовать 200 мл спирта. Вливаем в емкость. Прям спирттер баягы Кавказская пленница дегенде жыптанып кетти окшойт, Также добавляем перекись водорода. Я измеряю их с помощью спирта и шприца. Это 10 мл перекиси водорода. Вливаем в наш раствор. А теперь добавляем глицерин. Глицерин у нас нужно 4 миллилитра. Добавляем. После этого можно использовать охлажденную кипяченую воду. У вас нет консервированной. Даяна, бул жерде отуруп биз антисептик издебей эле даярдаган антисептик турун эле отуруп калчу экен элек. Да.
Как вы видите, у нас получился прозрачный раствор. Добавим с помощью этого антисептика вы можете использовать как для себя, так и для ваших домашних животных. Это ни в коем случае не повредит. Также можете использовать для своей обуви. Это тоже не повредит. И Рахмат, Азамат Даяна, чоң рахмат. Эми Айчолпон кийинкиге бизде Нуркандын аялдаганына өтөбүз. Анда эмесе бизге азыр Нуркан кантип ошол коронавирустун астын алуунун эң мыкты бизче айтканда бүгүнгө ишеним, биримдик, сый урмат менен сактап калуу аркылуу Азыр эшке бираз маалымат бөлүшүп турат. мынакей карагыла, бул бизге ишеди. Айчолпон көрсөтөбү кызым? Көрүндүбү эшке? Көрүндү. Көрүндү. Ооба, сабырдуулук, тазалык, ишеним, биримдик менен биргеликте жеңебиз дейт. Айбаганда Айчолпон, административдерге мени өткөрүп койчуңуз. Кайра өзүм өткөрөм. Эшке мынау дагы эле көрүнүп атабы? Мейли, анда урматтуу Себит 18 тайпасынын бүгүнкү куратордук сабагыбыз соңуна чыкты. Кийинки кайсыл тема болору мен силерге кошумча WhatsApp группадан жөнөтөм. Саламатта болгула. Салам достор, бүгүнкү күндө болуп жаткан коронавирусту жана башка вирустарды жуктуруп албаш үчүн биринчи кезекте эле өздүк гигиенаны сактайлы. Ошондой эле күнөө болбоду дегенде колубузду 20 секундка чейин самын менен тазалап жууп турайлы. Жана көчөгө чыкканда дагы бетибизге сөзсүз ушундай бет каптарды тагып жүрөйлү. Адамдар менен кол кармашып учурашпоого аракет кылайлы. Колубузду болбоду дегенде күнүнө 20 секундка чейин тазалап самындап жууп турайлы.